Саламатсыздар, мен Елена Сагналина, Адис Академиясында балдарға массаж үйрету бойынша сабақ берем. Біздің бүгінгі күнде өте маңызды көп кездесуші балдар арасындағы орлардың бірі майтаман. Бүгінгі темамыз майтаманды оқытады. Майтаман жалпақ таман деп түшінсеңер болады. Балдар арасында азыр 3 жаштан өйдө көп кездешет. 3 жашка чейинки балдарда майтамандуулук чоңойгон бала чоңойгон сайын ал сөйгү дагы, булчуң эттери дагы өз ордуна келиши мүмкүн. 3 жаштан өйдө майтамандуулук диагнозу коюлса ортопедте, анда бул өз убагында бала канчалык эрте диагноз коюлса, эрте аны дарылап баштасак, биз ийгиликке жетишебиз. Майтамандуулук боюнча 14 жашка чейинки балдар төрөлгөндөн 3 жаштан баштап 14 жашка чейин булчуң эттери, сөөктөр жана ошондой эле тарамыштар өзүн формасын алып 14 жашка чейин бекип бүтөт. Ошон үчүн 14 жаштан ашып кеткенде эгер майтамандуулук коюлуп калса, анда биз андан аркы деформациялар болушу үчүн өзүн убагында токтотконго аракет кылышыбыз керек. Эгер эрте диагноз коюлса, муну ортопедтер коет. Ортопедтер өзү планкостопту текшерип, балдардын буттарын диагноз коюлса, анда эрте дарылоого аракет кылыш керек. Эмне себептен майтамандуулукту көңүл бурбай жүрө берсек ата-энелер, ал өзү көп ооруларга чалдыктырышы мүмкүн. Биринчи ден эле бул баланын басылышы бузулат. Андан кийин томук, кызыл ашыктары ооруп баштайт. Андан өйдө көтөрүп тизеси, бел оорусу, ошондой эле эң көп чалдыккан балдарга сколиоз оорусу. Бул омурткалардын кыйшаюусу болот. Мунун баары ошо тамандан башталат. Ошон үчүн биз балдарга ата-энелер буту басып баштагандан баштап, бала бутуна туруп басып баштагандан баштап туура бут кийим кийгизиш керек. Туура бут кийим кийгизип, массаж, ошондой эле физио көнүгүүлөрдү көбүрөөк жазатып, булчуң эттерин чыңдап турсак, биз балдарга чоң жардам беребиз. 3 жаштан баштап коюлат бул диагноз. 3 жашка чейин эгер бул майтамандуулук плоскостопия деп коет орусча болсо, туура бут кийим кийиш керек. Ортопедический бут кийимдер кийилет. 3 жаштан өйдө ортопедический стельки кийилет. Ар биринки өзүнүк индивидуально жасалат. Ошон үчүн 1 жылда балдарды 2 жолу ар бир 6 айда бирден ортопедтерге көрсөтүп туруш керек. Эмне себептен? Балдар өзүлөрү өскөн өсүүчү организм, балдар өскөн сайын ар түрдүү деформацияларга туш келиши мүмкүн. Ошон үчүн ар бир 6 айда балдарды биз ортопедтин көзөмөлүнөн өткөрүп турсак, эрте кайсы бир жеринде деформацияларды байкасак, эрте дарылап баштасак, биз балдарды өз убагында эрте жакшы дарылап алышыбыз мүмкүн. Жанакындай ооруларга туш келтирип, осложнение кылбай өз убагында токтотуп калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн балдар кичинекей балдарды көп басканда, ойногондо, жүгүрүп жүргөндө келип бутум ооруп атат, чарчады, мени көтөр же коляскага отурам деп балдар ыйласа, ошондон баштап эле көңүл буруп башташ керек. Анткени булар степень деп коет, бөлүнөт. Башында эң биринчи белгилер баланын буту ооруп баштайт, таманы ысып, кечке маал уже бутунун кызыл ашыгы томуктары кичинеден шишип калышы мүмкүн. Бала чарчадым деп көп баскысы келбейт, каалабайт, көп чуркаганды, ошондой эле көңүл буруп башташ керек. Экинчи, үчүнчү степендеринде уже буттун ички бети бала бутун койгондо
толук жерге толук коюлат. Ичиндеги подъем жок болуп калат. Ошондо силер ата-энелер үйдөн деле өзүңөр байкасаңар болот. Ортопедке алып барып, эрте ортопедтин рекомендацияларын аткарыш керек. Ошондой эле көнүгүүлөр жазатыш керек үйдөн. Анан массаж. Эң массаж чоң роль ойнойт. Майтамандуулукта анткени биз массаж негизинде булчуң эттерин бекитебиз, булчуң эттерине күч беребиз, кан айланышын жакшыртабыз. Массаждын негизи менен тарамыштарын, тартылган булчуң эт тарамыштарын биз жайып бош булчуң эттерин биз күч берип, массаждын негизинде бекемдейбиз. Ата-энелер, өзгөчө апалар, мамочкалар жаңы балдарыңарга өзүңөр жардам бергиңер келсе, келип бизден окуп же болсо үйрөнүп алып өзүңөр үйдөн эле массаж жасап турсаңар болот. Бул көнүгүүлөрдү үйдөн оңой эле жасап, гимнастикалар бар, ар бир өзүнүн степенине жараша гимнастикаларды жасатып, балдар менен иштесеңер бат эле оңдошуңар мүмкүн. Канчалык эрте көңүл бурсаңар, эрте биз балдарга жардам беребиз. Андан сырткары биздин таманда балдар буттун таманында көп нервке точкалар бар. Ошондуктан бул көп ички органдардын иштешине дагы бузулушу мүмкүн, баланын нерв жактан да ооруларына алып келиши мүмкүн. Майтамандуулук өтүштүрбөй, өз убагында ортопедке көрсөтүп, өз убагында айтылган рекомендацияларды аткарып турсак, биз балдарга чоң жардам бергенибиз болот. Биздин академияда биз майтамандуулукка дагы массаж жасаганды үйрөтөбүз. Келип окуп, келип көрүп кетсеңиздер да болот.